Ассалому алейкум. 2025-жыл, 8-апрель, Жалал Абад шаары, Могул көчөсү. Жалал Абад шаарынын мэриясына кайрылып кетет элек. Алла ыраазы болсун, сонун көчө кылып берипсиңер. Жакшы тротуар болуптур мына прокуратура жактачы. Бирок келип мындай токтоп калыптыр да. Жана окшогон беспредельщиктер үйүнөн бир 5 метр чыгып, тротуардын баардык жерлерин ээлеп болуптур да. Ошого окшогон маңкурттарды көрүп, башка маңкурттар чыккан. Ошентип жол эки жактан ээленип, тротуарга мынандай жол калган эмес да. Абсолюттук түрдө нөл адам баса турган жерлер. Ушуга сураныч, Оштун мэрине окшоп эле тарса турса деп, мыйзамсыз муниципалдык менчикке чыккан үйдүн ээлерин ыйына жашына карабастан туруп, үйлөрүн бузуп, тротуар кылып берип коюш керек деп ойлойм да. Мынакей, тротуардын орду бар экен да. Эми бул кандайдыр бир инсаптуу окшойт, мындай тротуардын ордун калтырыптыр. Ошого сураныч, ушундай бир жөө жүргүнчүлөргө.